Райондук сот бүгүн. Акчасын бересиңер деп, жок акчаны. Эмоция калдырбайбыз, үзүчү калдырбайбыз, провокация калдырбайбыз. Жолду бошотуп, тынчтыкты сактап, баары тынчтыкты сактайбыз. Жол бошотобуз. Шаар элине ыңгайсыз абал жаратпайлы. Кандай сиз жеке? Жакшы отурасызбы? Манай кандай? Манай. Зор манай, сонун. Мына бүгүн бул жерде миң деген, жүз деген биздин партиянын саясий партиясынын кандидаттары эмнеге жүрөт керек? Бул адамдар чындык издеп, акыйкат издеп, элдин келечегин издеп, достугун жашоону издеп келе жатышат. Миң деген адам, миң деген адам аты бүтпөйт. Арты жок. Ана. Эч кимди чакырган жок, эл өзү келип атат. Ана. Аягына араң чыктык. Эл өзү келип атат.